Буюрса, бүгүн общий жыйынтыктайбыз, буюрса, иншалла, жыйынтыктайбыз. Анан бул жерде эң негизги маселе ошол, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Жок, мен да сизге чоң ыраазычылыгымды билдиртем. Иншалла. В первую очередь хочу поблагодарить. Я всегда всем говорю, что у нас много проектов, которые один месяц заканчивается, 2 месяца заканчивается, а у нас уже сколько лет проходит, третий год продолжает. Чтобы этот проект здесь, сейчас, завтра, чтобы она долго, долго, чтобы она работала и продолжала свою, как сказать, цель. Иншалла. Я один хочу поблагодарить. Почему? Потому что в целом у нас впервые в истории, чтобы проект был очень долгий. Это мы очень ценим. Да. Поэтому мы хотим, чтобы любой проект должен быть как бы не просто для галочки, а с чувством просто. Чтобы человеку дать что-то лучшее после обучения, например. Чтобы продолжить этот опыт, передать новым молодым поколениям. Вот. Я за это согласен. Да. Амин. Кудай Таалам иштерибизге ийгилик берсин. Кудай Таалам дайыма кыргыз элибиздин, кыргыз жерибиздин, айрыкча ислам үммөтүнүн кызматында болууну Кудай Таалам бизге насип этсин. Кудай Таалам ошо биздин жасаган иштерибиздин акыбетин жакшылык менен бүтүрүп, акыретте дагы пайдасы тие турган иштерден болушун Кудай Таалам насип этсин. Ушуга бизге колдоо көрсөткөн биздин азирети муфтийибизге, мына биздин ошол Канат мырзага Кудай Таалам ден соолук берсин, өмүрлөрүн узун кылсын, ислам кызматынан эч качан ажыратпасын. Амин. Канат таксыр. Бул жанагы кыргыз көз азиздер, дүлөйлөр коомунун директору. Директор, э? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Хазирети муфти, сизге Алла ыраазы болсун. Эми бизде бул тарыхый иш чара болду. Бул биринчиден, анан Орто Азия боюнча мындай демилге көтөрүлгөн эмес экен да. Себеби мен баягы 3 жылдан бери сабак берип туруп, эң негизги көйгөй бул диний терминдер болду. Диний сөздү айтсаң, түшүнбөйт. А бул кандай силерде десеңер, ошо Библиядагы терминдерди алып келет да баягы жердечи. Же баягы мурдагы СССРдин доорунда калыптанып калыптыр да. Анан ошондо ой пайда болду. 3 жыл мурда буну ишке ашыра алмак эмеспиз да бизчи. Анан Талгат байке менен биз чогуу ошол жерде биз сабак бердим да, мен 3 жыл сабак берип үйрөттүм. 3 жылдан кийин, анан кийин демилгени сизге көтөрдүк. Альхамдулилля, сиздин демилгеңиз менен кыргыз азиздер, дүлөйлөр коомуна сиздин сунушуңуз кетти. Алар дагы туура кабыл алып, ошол жерден протокол түзүп туруп, бизде үч отурум болду. Үч отурумда отуруп, мына ушу сегиз мүчөдөн турган биздин ошо комиссиябыз эмени ойлоп бүтүрдүк да, баягы диний терминдерди ойлоп бүтүрүп, анан кийин кайра эле ошол сизге мына келип жолугалы деген бир ниетибиз бар эле, өзүңүз чакырып калдыңыз. Алла ыраазы болсун. Кудайым буюрса, бул эми тарыхта Орто Азия боюнча, мына СНГда десек деле болот да, себеби мындай бир демилге көтөрүлбөптүр. Араб тилин кандай билсе, бир гана ошолордун мыктыларынан алып, мына Меккеге чейин барып келгендер да болду да. Ачык айтканда, чоң ыраазычылыгын билдиртебиз, анткени адам баласынын көңүлү, Алла Таалам айткандай, эң кымбат нерсе дейт да. 5 мүнөт мына сиз менен отуруп кеткенден ал убакытты мен артка кайтарып ала албайм да. Ошондуктан жактан көңүл буруп берип, күнү түнү дагы биз менен болуп атканыңыздарга дагы. Силерге дагы өтө чоң ыраазычылыкты да биз билдиребиз да. Албетте, бул ийгиликтер бир гана жеке бир инсандын эмес, балким ушул жамааттын ийгилиги болуп эсептелинет. Албетте, бул ийгиликтердин башында, Ниматулла дамла, сиз өзүңүз бул ишти баштап, баштарын бириктирип, демилгелеп, кудайга шүгүр, ушундай бир чоң бир жыйынтыкка жетип атабыз. Бул жерде, устаз, сиздин чоң бир эмгек, мээнетиңиз абдан чоң. Бул мээнетиңизди баардык мусулман бир туугандар көрүп турат. Алла Таалам, иншалла, кабыл кылсын. Жолобой дамлабыз баардык болуп жаткан иштерден кабардар болуп, анан биз дагы колубуздан келишинче, бир мүмкүнчүлүккө жараша бир жардам колун узатсак деген ниет максаттар болуп турган. Иншалла, ошол соопко бир ортоктош болуп калуу ниетибиз болгон болчу. Кудайым буюрса, ушундай ийгиликтер жаралып атат. Алла Таалам ыраазы болсун. Канчалык ушул мусулман бир туугандарыбызга жакындан жанашып, жардам колун узатып, жанында болсок, биз ошончолук, иншалла, Алланын ыраазылыгына жетебиз деген чоң бир үмүттөр бар. Иншалла. Кудайым буюрса, мындан аркы алып бара турган иштерибизде дагы ошо сиздер тараптан бизге сунуштар келсе, биз дайыма сиздер мененбиз. Азыркы сунушуңузда, кудайым буюрса, пресса жамааты менен сүйлөшүп, тез аранын ичинде бул механизмдерин иштеп, пресса жаатында да иштейбиз, иншалла, кудайым буюрса. Негизинен ушул иш чарага, ийгилигибизге эмгеги сиңген баардык жамааттан, ага эжекелерибизден, устаздардан Аллахым ыраазы болсун. Аллахым ыраазы болсун сизден. Келиңиз. Ушу ийгиликтердин баш сабында, Ниматулла устаз, сизге кудайым күч кубат берсин. Амин, амин. Көз айдер менен да чогуу көрбөй калабыз депчи. Анан көз айдер менен жана гүлүлөр чоң болуп жана эки канат болуп, жана орус тили менен кыргыз тили дегендей, эки канаттын дегендей болуп, мына биздин коомдо турган үчүн биз адамдай болуп, бири бирибизди сезип жүрөбүз да. Андан кыскары, туугандардан жакын жүргөн шермең болобу, кандай болобу, андай сүйүүнү, көңүлдү башка жактан келаткан Алла Тааланын эң чоң белеги экен да. Совсем чужой человек, который становится близким, родным, это подарок Всевышнего деп. Анан кайра Умаркул каарыны баштан аяк 2 ай квартира жалдап туруп, бул жерге жатырдык, толук окуп бүтүрдүк. А эми ошонун кыргызчасын азыр чыгарып атабыз, азыр бир 10 парага жетти, интернетке чыгып атат. Көз аздердин суранычы боюнча. Себеби алар жанагы биз көрө албасак, окуй албасак, жок дегенде угуп, Курандын маанисин түшүнөлү деген максатта. Ошонун монтажын жасап атканда көзү азиз жигит. Өзү көзү азиз, аябай жакшы түшүнөт экен, ошо монтаждап атат азыр арабча менен кыргызчаны. Буюрса, бул дагы аз калды, ушу бир айдын ичинде бул да бүтүп калат. Баягы эки иш чогуу кетип атат, иншалла. Мунун баардыгы ошо сиздердин дубаңыздар менен. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Жакшы бир жаңылыктар болуп атат. Биздин ушул коомго исламдын баалуулуктарын жеткирүүдө, өзгөчө могу фыкх жаатында биздин муфтият кызматкерлери китеп жазууга дагы жетишип атат. Тагыраак айтканда, Шергазиев Жоробой дамлабыздын эмгеги мына, кудайым буюрса, жыйынтыкталып, жакында биз ушул төрт китепти жазып, имамдарга жөнөтүп атабыз. Анан ушул китепти, иншалла, Канат мырзага хадияга берип койсок, иншалла. Канат. Иншалла, келиңиз, келиңиз. Аллахым ушул жер бетинде жакшылык иштерди жасаган момун мусулман бир туугандарыбызга, Аллахым, өзүң жакшы амалдарын кабыл кылгын. Кыпынчалык болсо да, бул жакшылыктар эч качан унутулбайт, жакшылыктар өз ээлерине таркатылат. Мына ушундай биздин момун мусулман бир туугандарга жакындан жанашып, жардам колун узатып, жардам берген жамаатыбыздан, өзгөчө Жолобой дамлабыздан, Ниматулла дамла, сизден, ушул коомдун башында турган Канат мырзадан Алла Таалам ыраазы болсун. Амин. Алла Таалам алып барып жаткан ишиңиздерге ийгилик, береке берсин. Дагы алдыга кандай ниет максаттарды койгон болсоңуздар, Кудай Таалам. Ниет максаттарга жетүүдө Кудай Таалам сиздерге күч кубат берсин. Кудайым жүзүңөрдү жарык кылсын, ден соолугуңуздарды чың кылсын, өмүр ырзыгыңарга Кудайым береке берин, алтын башыңыздар аман болсун. Ат-тайибина тахирин. Вальхамдулиллахи раббил алямин. Аллаху акбар. Саламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн өтө сонун бир иш чара болду. Биз жанакы 3 жылдан бери ишибиздин жыйынтыгы мына бүгүн мөмөсүн берди десек болот. Кыргызстан мусулмандар диний башкармасы жана кыргыз азиздер жана дүлөйлөр коому менен биргеликте диний 170тен ашык терминди жаңсоо тилине биз которгонбуз. Кудай буюрса, ошону муфтият алардан суранган, алар даярдап берди. Муфти менен бүгүн жолугушуу болду. Муфти ыраазычылыгын билдирип, ошол уже бекитилди. Кудайым буюрса, келечекте биз ошол диний терминдердин ар биринин жаңсоо тилинде видеосун дагы чыгарып, элге тартуулайбыз. Бул деген ошо Орто Азия боюнча тарыхта бул биринчи жолу десек болот. Кудайым буюрса, бизди көзөмөлдөп туруңуздар. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Саламу алейкум рахматуллах.